Саламатсыңарбы, балдар! Биз азыр силер менен буга чейинки өтүлгөн 1ден 20га чейинки сандарды санап кайталайбыз. Кел, кызым, сага 20га чейинки санаганды үйрөтөйүн. Санактын эмне кереги бар? Кантип кереги жок болсун? Үйлөрдү, транспорттун номерлерин билгенге, дүкөндө соода кылганга да керек болот го. Анда санаганды үйрөнүп баштайлы. Санаганды да үйрөнөбүз, биротоло алмаларды да чогултуп алабыз. Бир алма, эки алма, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз, 9, 10. Азаматсың, келе кой. Чакадагы алмаларды жашикке салганча жөн салбай, эми санакты артты көздөй жүргүзөбүз. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Азаматсың, кызым. Эми калган алмаларды да биротоло жыйнап коелу. Кантип? Эми 10дон ары санаганды үйрөнөбүзбү ошондо? Үйрөнөбүз. 10го чейин санадык. Эми 10дон кийинки сан 11. 10, ага бирди кошсок, 11. 10го экини кошсок, 12. А, түшүндүм. 10го үчтү кошсом, 13. 10го төрттү кошсок, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Чоң рахмат, чоң эне. Андан ары да ушинтип кошуп, 50гө чейин санаганды үйрөнө турбайбызбы?